Бүгүн өтө бир чоң тобокелге барган атабыз. Өтө кооптуу пранк. Алдын ала айта кетели, мындай пранкты силер кайталабагыла, кылбагыла. О, салам алейкум. Соңго майрамыңар менен, жигиттер. Э, стоп, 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 жигиттер, стоп, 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 жигиттер, э, стоп, стоп. Э, жигиттер, стоп, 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 пранк, пранк. Моундай болуп калса, трезвый, ушул өң боюнда калат. Эгерде агарса, эси алат. Опа. Ассаламу алейкум, ардактуу достор, кыргыз бир туугандар, биздин каналдын жалпы катталуучулары, силер менен кайрадан жолугуп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Чындыгында көптөн бери пранк тарта элек болчубуз. Мунун себеби бар, ден соолукка байланыштуу. Бүгүн биз сиздерге өтө бир сонун өзгөчө пранк тартууну туура көрдүк. Андыктан биз сиздерге сөз беребиз, экранга жакын келиңиздер. Бүгүн өтө бир чоң тобокелге барган атабыз. Өтө кооптуу пранк. Алдын ала айта кетели, мындай пранкты силер кайталабагыла, кылбагыла, достор. Бүгүнкү пранк чындыгында өзгөчө пранк. Мындай пранкты бир гана биздин каналдан көрүңүздөр. Катталыңыздар, жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Так, достор, азыр бул пивону балдар ичишпейт. Буну азыр жерге төгөт баардыгын. Мындай таза суу менен ичин чайкап тазалайбыз. Все, жыт жок, э? Жыт жок. Таза. Ордуна душес куябыз. Өзү сүйгөн душес. Ооба, достор, мынакей душести көп адам көргөндө мектептеги кезин жана университетте окуп жүргөн студенттик күндөрүн эстейт. Себеп дегенде Майонез менен душес. Майонез менен душес көп адамдарды сактаган да курсагын. Жыты эле. Жыты жок э. Жыт жок, э? Эчтеке жок, бүт эле. Таза. Биз болсо Бишкек шаарларынын көчөлөрүн аралап, МАИ кызматкерлерин издеп жүрөбүз. Мына жасалма сыра. Таттуу пиво. Таттуу пиво колубузда, мына оригинал душес. Азырке, короче, мындай кылабыз: ГАИ көрүп калсак, сен жашын бол да, а то көрүнбө да. Мындай көрүп калсаң, лицоңду таанып калып, анан пранк экенин билип калбасын. Смело. Мына жашын тарт да. Жок, мына экен, мына экен, мына экен. Ичине барып жок. Так, маги. Жанына барып токтой бергин. Магазин көрдү. Жанында место бар. Так, достор, мына биз ГАИ кызматын көрдүк. Мына жанына. Жанына токтоттум. Өчүрүп көрсөт, көзү жанып калды да. Эмне болду, байке? Иә. Эмне болду? Көрүп коеюн дейм да. Неге? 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 Эмне үчүн, байке? Эй. Пиво ичпей элебиз. Ооба. Жок, жөндөн жөн эле. Жөн жөн. Көлүгүңүз барбы? Бар. Бербейсизби? Жок, эмнеге дейм? Сүрөт этпейлиби? Жок, ушул. Жок, биз нарушение кылдыкпы? Нарушение кылдыкпы? Кыйкыр, кыйкыр. О, салам алейкум. Ассалому байрамыңар менен, жигиттер! Не болду? Не болду, доске? Байрам кылып атабыз биз. Эмне майрам, брат? Жаңы жыл майрам, доске. Кандай жаңы жыл майрам? Эмне ичип жүрөсүңүз? Ичесиң, мына досуң, брат. Э, жаңы жыл, э, жаңы жыл. Жүрсөң эми. Э, досум, не болду? Жаңы жыл, жаңы жыл, э. Кандай жаңы жыл, э? Жаңы жыл мусулмандар майрамы. Түш, түш, түш. Не болду? Акырын айда. Айнекти ачып алып сурай берейин. Сурайбы? О, эмне кыласың анан? Үн чыкпай айдап. Светофордо турбайлыбы? А, светофорго туруп алган, светофор. Тарттыңбы? Ооба, тартып атам. Шашпа, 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 шашпа. Милиция дейт го. Акырын тур, ошо менен чогуу тур. Бирдекени сурап коеюн. Өтүп кеттиң. Эмне тотоп аркабыз өттүк да. Көрдү да. Көрдүбү? Көрдүбү? Аркабыз өттү. Точно? Ооба. Опа. Бизди айтып атат. Андан келдик. Рейд болуп кой. Эмне рейд, байке? Тонировка, подложка боюнча. Познакомимся. Любой машинаны? Любой машинаны. Жок, менен таанышканда эмне берип кой. Жок. Документиң берер. Машинасызбы? Ай. Документтериңиз. Мындай эле көргөзчү эле. Документибиз бар экенин көрсө. Мынакей, техпаспорт бар, права бар. Болду, колго бербе. Азыр бербей туралы да. Иә. Азыр бербей. Бар. Эмне себептен, байке, ошону айткыла бизге. Сиз обязанность билесизби? Жок, ооба, билем. Жок, При если первом требовании сотрудника обязаны предоставить на руку. Нарушение болсо да, байке. Көрсөтүш керек. Байке, Ооба, нарушение. нарушение эмне нарушение кылды, ошону айтыңыз да анан тилден. Нарушение. Планды көрсөтүп берип атат. Мынакей план. Могу на основании могу эме текшерип атабыз. Жана Перед новогодний. Оны да окуалым, көрдүңүзбү? Кимдер экен? Жаңы жылдын асты рейд. Документ көрүңүздөр. Көрүңүздөр, документ бар бизде. Всё. Баары жакшы, документтер бар. Советский жактан эмес. Кач, кач, кач! Бас, газ, газ, бас! Газ, бас! Э, стоп, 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 жигиттер, стоп, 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 жигиттер, э, стоп, стоп. Э, жигиттер, стоп, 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 пранк, пранк. Пранк, жигиттер, пранк, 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 жигиттер, пранк, пранк, пранк. Да, ушундай да пранк кыласыңарбы? Э, пранк, пранк, жигиттер, кечирип койгула. Ата апасын болот беле? Э, все, красавчик жигиттер. Молодцы. Атыңар ким? Актилек, сеникичи? Ислам, Актилек. Азаматсыңар, э. Ушундай. Э, бул жерде тамаша. Ата көчөдө чын эле көрсөңөр, ошону токтотуп койгула. Э. Чыгарбайсың. Жок, ошону эмесин. Эменин пивонун бутылкасына суу куюп алып. Жыргабайчы. Эме көрүп калбайк, э? Сен байкелер билип калды. Байкелер билип калды. Ооба. Ушул жерде токто. Светин жандырып кой. Үстө болбойбу? Эмнеге? Канча болуп калды үйдө жүрөсүң? Майрам, жаңы жыл болуп атпайбы, жаңы жыл. Так, МАИ кызматкерлери экен, грудный камерасы бар экен. Так, Ички иштер министрлиги дейт. Машинадан түшүш керекпи? Өздөрүн текшерип коюңуз. Телевидение. Келиңиз, келиңиз, байке, түшүп коюңуз. Эмнеге? Ичип алып канча түшсөңүз, байке? Жок, сен биринчи текшергиле да. Иә. Биринчи текшергиле да. Иштим, ичпедим дейт, биринчи текшермейсиңер. ГНДга барабыз, байке, ошол жактан текшеребиз. Биякта текшерсе болбойбу? Текшере албайсыз, байке. Бул жерин текшерип. Кечиресиз, байке, ГНД барыш. Барган убактыбыз жок да биздин, карап берели. Иә. Шашып барат дейт. Келиңиз, байке, түшүп коюңуз машинаңыздан. ГАИ кызматкерлер кандай иштейт, кандай реакция кылат пиво ичкендерге деп. Мына азыр наоборот силер сонун түштүңөр да, тас тас тас. Эмнени? Мындай да. Дагы бир экспериментиңер өтүп кетпесинби? Жок, текшерем деп атпайсыңарбы? Бар да. Сиздер текшериңиз да. Жок, силер биринчи мону текшергиле да. 188. Могу ичимдикпи же ичимдикпи, текшергиле да. Мону биринчи текшергиле да, мону. Бул сырт эле идиш да. Көрүп туруп эле. Келиңиз, байке, түшүп коюңуз машинаңыздан. Текшерели. Ал силерге отурганга болбойт, байке. Жок, мен отуруп ал деген жокпуз, байке, кечиресиз. Эч кандай эме деле жок да. Өтпөсө, байке, ошол жактан дальше кете бересиз. Бизчи теманы мындай кылып алып атабыз да, чтоб ичип руль башкарбагыла. Ушундай темада тартып атабыз бизчи. Бул пиво эмес, бул баары эме. Душес. Ичип көрсөңүз, ичиңиз. Ичиңиз, ичиңиз. Иштем, иштем. А эмне, тигилерге ичпей ошо ичти деп көрүнүп коеюн дедиңиздер? Биз ошолорго ушуну көрүнүп коелу дедик да. Отуруңуз, наркологический центрге мындай кылабыз, байке. Союз барабыз. Мубара болбойбуз дейм. Жок, байке, бат эле ал жерде. Киребиз. Ичкениңиз, ичпегениңиз тастыкталат. Если ичпесеңиз, Жок. ошол жерден. Жок, азырчы мондой болуп атпайбы, соп эле болуп атпайбы, соп эле болуп атпайбы. Байке, биз өзүбүз үчүн текшерип коелу да, туурабы, байке? Ушул жерде эле текшерип коелу. Прибор жок, байке, биз текшере албайбыз антип. Аягында эми бул кичине тарбиялуу иш чара да эми мындай. Ооба. Ичип алып рульга отурбагыла, машина айдабагыла. Азыр кырсыктар көп болуп атпайбы. Анан сиздердин дагы мындай реакцияңарды көрдүк да, кандай реакция кылды. Резко эле түштүңөр, вообще сонун болду, байке. Биз эми жандырган болчубуз да. Эми жандырдык эле камераны. Ошо, байкелер, эме. Чоң рахмат, байке. Эме деле жок. Таарынч болбосун. Чынга айланып албабы? Кудай сактасын. Быйыл там иштеп баштады да. Иә. Быйыл жаңы. Быйыл мына ноябрь, 1 ноябрдан баштап уже иштеп баштадым да. Сиздерге дагы машина берет деп атты эле, а? Мына могу машиналар да, жаңы машиналар да бар. Жетип калдык окшойт, а? Жетип калдык, байке. Азыр биз текшерүүдөн өтөбүз. Ушул текшерип коесузбу? 2000, 2000. Качан? 2000. Түзөйүн баарын. Болбой калса трезвый, ушул өң боюнан калат. Эгерде агарса, эси алып кетет. Все, кетпейсиңби? Нормально эже? Нормально. Нормально, реакция жок. Все, жигиттер, кечирип койгула, кечирип койгула. Бизди жаман көрбөңүз. Жок, биз Жок. Биз өзүбүздүн жумушубузду. Анткени сиз Сиздердики туура, абдан туура. Пивонун идишине сок куюп алып ичип атканыңызды биз билген жокпуз. Сиздердики Анткени туура. биз көргөнүбүз, сиз пивону көтөрүп ичип аткан. Рахмат сиздерге. Идишинде бирок. Ичинде сиздер кийин айттыңыздар, күйшөсүз деп. Ошону тастыкташ үчүн биз бул жерге келдик. Ооба. Ошол Келип отуруп, сиз трезвый экенсиз, байке. Бизден Өзүбүздүн жумушубузду аткардык. Бир аз Так жана таза мелиңиздерчи. Убактыңыздарды алган үчүн биз дагы кечирим сурайбыз. Ушундай элдин кызматында болуңуздар, элдин коопсуздугун ойлоп жүрө бериңиздер. Иштериңизге ийгилик. Урматтуу достор, биздин каналдын жалпы катталуучулары, биздин пранк аягына келип жетти. Биз чындыгында ичип алган айдоочуга МАИ кызматкерлери, көчөдөгү айдоочулар кандай реакция кылат, ушуну текшерели деген ой максатта пранк тартканы чыкканбыз. Жыйынтыгында баардыгы жакшылыкка чакырды. Ал эми биздин пранкка түшүп калган ушул МАИ кызматкерлери, айдоочулар, милициянын кайгуул кызматкерлери, сиздерге чоң рахмат, сиздерден кечирим сурайбыз. Себеп дегенде, ар бир адамдын өзүнүн убактысы бар, балким биз сиздердин убактыңыздарды алып койдук, ошондуктан чын жүрөктөн кечирим сурайбыз. Достор, өзүңүздөр көрдүңүздөр, бизге МАИ кызматкерлери эч кандай кор сүйлөп, орой мамиле кылышкан жок. Баардыгы жумшак, сый мамиледе, мыйзамдын чегинде жумуштарын так жана даана аткарышты. Азаматсыздар, ар дайым ушундай элдердин коопсуздугун ойлоп, элдин кызматында бар болуңуздар. Ал эми, достор, биз сиздерге кайрылып айтат элек: ичимдик ичпеңиздер. Ичкилик негизи жакшылыкка алып барбайт. Балким сиз ичкилик ичип, автоунаа башкарып, көчөдө кетип бараткан башка бир адамдын ден соолугуна залакасын тийгизип алышыңыз ыктымал. Ошондуктан, достор, сиздерден дагы бир жолу өтүнүч: эч качан ичпеңиздер. Балким көчөдө кетип баратып, ичип кетип бараткан айдоочуларды көрүп калсаңыздар, дароо эле 102ге чалыңыздар. 102ге чалсаңыздар, милициянын кайгуул кызматкерлери келип, ал айдоочуну кармап кетет. Иши кылса, достор, жаңы жыл келатат. Жаңы жылда дагы шоктонбостон жөн эле үйдө олтуралы, салют атпайлы, абаны булгабайлы. Кайрадан кийинки биздин пранктан жолукканча, ассалам алейкум! Бүгүн сиздер менен Бекчоро жана Зияш болду. Эме го, жана чалып атты го. Ким жанагыбы? Ооба, короче, жумуштан чыгып калдым мен эме. Каяка? 2 саатта ашып келсечи. 2 саат? Ооба, 2 сааттан кийин тарталы. Кой. Ал Бүтүрүп коюп эле барбайсыңбы? Жок, срочно, мен өзүм обещать этип койдум эле да демечи. 2 сааттан кийин кылайлы. Жок, мындай кылалы: сен тиге кайра чал, бирөөнү пранкка салабыз, бирөөнүчү. Анан кийин сен кетесиң, а биз мында көчөдөгү эле бирөөлөргө кылып турабыз, ага чейин келип каласың да. Жок, азыр бир 15-20 мүнөт убакыт бар да менде. Анда 15-20 мүнөттүн ичинде кылабыз, бат эле тарс пурс этип эмне, бир ГАИни көрүп туруп эле салып кылабыз да. Жок, эми калганчы? Калганын айтам го, көчөдө бирөөлөр кылып турасыз, ага чейин келесиң да. Анда ошентели. Ошентебиз, э? Чалайын анда. Все, давай. Чаласың. Так, ардактуу достор, биздин Мирландын кандай жумушу чыгып калды, биз билбейбиз. Жанатан бери бирөө чалып аткан. Биз сиздерге суроо калтыралы: эмне себептен Мирлан азыр кетип калды же бүгүнкү пранк өтө кооптуу пранк дегенге шылтоо таппай Качты. Кетип калышы мүмкүн. Ал эми калганын болсо, достор, сиздер табаңыздар. Эгер сиздер туура тапкан болсоңуздар, анда биз сиздерге 301дик, достор, 301дик салабыз. Биздин каналга жазылып, катталып, лайк баскыла. Биз пранкты баштадык.